Апрелдин 29 күнү Гапар Абдрахманов чоң уулунан ажыраган. Каргашалуу окуяда минометтун огунун чатырандысынан каза болгон уулу 31 жашта болгон. Учурда ага арналып курулуп жаткан үйүнүн курулушу 80% аяктап калды. Орду толгус жоготууга учурап турган Гапар Абдрахманов бул туракча эстелик катары каларын айтат. Адамдын өмүрү акча менен же болсо дүр дүйнө менен бааланбайт да. Адамдын өмүрү абдан кымбат. Адамды мекен үчүн кыйылган өмүргө ал акча дагы талап кылынбайт негизи. Анан эми биздин жетекчилерибиз ошолорго кичине жардам болуп калсын деп ушунча үйлөрдү тургузуп, ошолорго бир аз болсо да жардам болсун деген ниет менен ошону тургузуп, мына үйлөрдү жакында бүтөйүн деп калыптыр эми. Рахмат деш керек эми. Жергиликтүү бийлик тарабынан курулушка Баткен шаарынын Чет Булак аймагынан 5 гектар жер тилкеси бөлүнүп, ар бир үйдө 6 сотук жер тилкеси, 4 бөлмөлүү үй бардык шарттары менен каралган. 1 миллионнан мамлекет тарабынан берилген акчалар ушул каза болгондорго баарына берилип бүтүп калды. Анан кийинки экинчи этапта ошо оор жаракат алган, орто жаракат алгандарга дагы акчалары башталды берилип. Бүгүнкү күндө үйлөрдүн чатырлары жабылып, ички жасалгалоо иштери калган. Электр энергиясы толугу менен тартылып, таза суу жана саркынды суу түтүктөрү орнотулууда. Ошо башталганына 2 ай болуп калды. Буюса мына аяктоо мезгилинде турабыз. Анын өзгөчөлүктөрү ар бир кожолукка 6 сотуктен жер жана узун туурасы 10 метрден болгон турак үй салынып атат. Апрель айынын соңундагы чек арадагы болгон куралдуу окуяда Баткенде 136 үй толугу менен күйүп кеткен. Комиссиянын эсептөөсүнөн кийин жабыркаган үйлөрдүн саны 140га көбөйгөн. Учурда калыбына келтирүү жумуштары жүрүп жатат. Бардык үйлөр 31 августка чейин курулуп бүтөөрү пландалган. Максатбек Акылбеков, Ырысбек Мазайыт уулу, Ала Тоо 24, Баткен облусу.